Assalamu алейкум. Машина кеч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Мына 2021 жылга карата биздин алгачкы чыгарылышыбыз. Биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүн 3 январь 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. Аба ырайы ушундай күн ачык, жакшынакай болуп чыгып турат. Температурасы азыркы учурда -4 градус, плюс 2 градуска чейин көтөрүлмөкчү деген маалыматтар бар. Валюталар курсунда кыскача айта кетейин. 1 доллар 83 сом 10 тыйын, 1 евро 102 сом, 1 орус рубль 1 сом 10 тыйын, 1 казак теңгеси 19 тыйын болуп жатат. Биринчи видеобуз мына көпчүлүгүңүздөргө маалым болуп калгандай, жол жээгиндеги унаалар, жол четиндеги унаалар мына көрүп турасыздар. Ушуларды камтыйт. Мына адаттагыдай кичине жол тыгыны аз. Машиналарда, унааларда мындай кенен эле жолдо жүрүп атат. Биринчи бу Nexia 2ден баштай берели анда. жылы чыгарылган, объему 1.6, баасында жазып коем, мынакей 145 000 сом. Алейкум ассалам, кандайсыздар? Жөнөкөй эле комплектациябы? Эң жөнөкөй эле комплектацияда экен. 137 000. Пробеги 137 000 километр деп атат. Volkswagen Golf 3. 1992, объему 1.4, коробка механика, баасы мына 100 канча миңда. Экинчи цифрасын кагаз менен жыртып коюптур. Эгер кызык болсо ошо көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар, сурап көрөсүздөр. Deutico 1996, коробка механика, айтылыш баасы 90 000 сом. ВАЗ-2107, Россия транзит номеринде. 4 дөңгөлөгү тең жайкы экен. Все сезонка экен. Жылы 2011, есін байланыш номері 552 92 21 92, басы 200 000 деп маалымат кагазында жазылып турат. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлары жакшы, төртөөнүкү тең. 1988 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3, дизель, коробка механика. Айтылыш баасы 150 000 сом деп атат. Ачык экен, чекен. Салон көрсөтүп коюн. 4 айнектен электро көтөргүчтө, электро күскүлдөр, кондиционер жок экен. Opel Vectra 1998, объему 2, коробка механика, есін байланыш номерлери. Айтылыш баасы 140 000 сом. Кеми бар дейт. Хэтчбэк 110 000 сомго берип берем деп атат. Так, ем үчүн көрсөтөйлү. Кондиционер бар, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, 5 ступка, коробка механикада. Коопсуздук жазыгы айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө бар. Чекеде эле тартып бербейсиңерби деген биздин биринчи жолу, алгачкы жолу көрүп аткан көрүүчүлөргө айта кетейин. Көпчүлүк унааларда маалымат кагазы жок. Маалымат кагазы болсо да, мынакей көрүп атасыздар, баасы жазылган эмес. Баасы жазылбаса, баасын билбеген унааларга мен токтолбоймун, себеби кызыгы жок.
Ошондуктан баасын билип сиздерге көрсөткөн аракет жасайм ошол унааларды. Matiz 2 Өзбекстан 2007 жылы чыгарылган. Айтылыш баасы 140 000 сом деп атат. Маалымат кагазында ээсинин байланыш номери жазылып турат. Оз2 дагы айта кетейин 755 535 931. Гидравлика бар дейт. Айнектери жөнөкөй эле механикалык турда көтөрүлүп түшүрүлмөй, кондиционер жок. Ошо гидравлика бар экен, жакшы. Opel Vectra. Мындай фары линзовый экен. Дөңгөлөктөрү ушунда куюлган дистерде алдыңкысы жайкы, арканкысы кышкы. 2001, объемы 2.2, коробка механика, дизель. 100 канча? 160 000 сом деп атат. Электро күскүллөр, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, коопсуздук жазы айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө, туманниктер, климаты авто функциясы менен, монохромный электронный дисплейде, подлокотник дагы бар экен, жакшы. Opel Astra. Алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы. 1992, объемы 1.4, ээсинин байланыш номери 778 00 01 86. Люк бар. Канча деп атасың? 80 000 сом. ВАЗ-2107 Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 04 экен, кечиресиң. 04 мына 07-ин мордаларын коюп койгон экен да. Заводской ушундай чыккан бу. Ушундай деп атат эми. 4 дөңгөлөк тең, ошо кышкы, протекторлору жакшы. 2012 жылы чыгарылган, объемы 1.6. Мына ээсинин байланыш номери менен баасында жазып койгон. 110 000 сом. Нак болсо түшүп берем дейт. Ушундай эле турушунда сатасың же учеттон деле чартырып бере бересиңби? Ушундай турушунда деп атат. Салонда мына уктуңуздар. Ушунун жанында Deo-Nexia 2 туманниктер бар. Мына кичинекей туманниктерде кыймылдаткыч көлөмү 1.6. Гидравлика жок экен, жок экен. Кондиционер жок. Жөнөкөй эле комплектация окшойт. Уна 2011 мына ээсинин байланыш номери. Дөңгөлөктөрү жайкы, төртөө тең, окшош. Протекторлору жакшы. Мына салону, айнектери деле эң жөнөкөй эле комплектация экен, чындап. Баасы канча болуп атат? Канча деп атасың? 200 000 сом деп атыптыр. Nissan Sirena минивэн. Айнектери тоңуп калыптыр, ошого маалымат кагазын жакшы көрсөтө албайм. Ээсинен озекиле сурап айтып кете беребиз. Жылы канча? Жылы 1994, механика, объемы 2. Бензин экен, а? Родная краска деп атат. Баасы канча? 150 000 сом. Кеми бар дейт. Телефон номериң айтып коюңда? 0778 08 46 48. Салонда көрсөтүп коелу. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Фаркоп бар экен. ВАЗ-2107, бул да Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. Дөңгөлөктөрү дагы кышкы,
2007 инжектор болуп калат, а? Объемы 1.6, мына баасы 80 000 сомдо жазылып турат. Мотору өтө жакшы дейт ээси. 702 18 53 80 номеринде ээси. Жана шунун жанында дагы Mercedes-Benz E-класс 124 кузовда. Жылы канча? 1988, объему 3, дизель экен. 150 000 сом. Эсин байланыш номери. Номерлери тагыраак айтканда. Бирөөсүн озек айтып берейин. 777 26 31 15. Коробка механика. Люк бар. Жөнөкөйлөк экен, эң жөнөкөй комплектацияда. Бул дагы, ушунун жанында дагы бир E-класс 124 кузовда. 1992, объемы 2.5, дизель экен бул дагы. Жүзүнө 5-6 литр сарптайт экен. 180 000 сом. Эсин байланыш номери 770 19 91 00. Люк бар бунда дагы. Салон көрсөтүп коелу. Так, айнектер электро көтөргүчтүү, кондиционер жок экен, электро пардалары бар экен. Арканкы айнекте пардалар өзү болот, ошо заводской баскычы турат. Анан кийин электро откидной подголовниктери дагы бар экен. Тико жыл жазылып атыр, 90 000 сом. Эсин байланыш номери механика. Айтмакчы, жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз болсо, подписация баскычын басып, жазылып коюңуздар. Коңгурочону басып коюу жанында. Аны менен сиздер биз интернет мындай жаңы жүктөгөн маалыматтардан биринчилерден болуп, кабардар болуп турасыздар. Анан видеолорубузду үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Ким билет, арасынан сиз издеп аткан унаалар дагы табылып алышы мүмкүн. Класс басып комментарий калтырганда унутпаңыздар. Подпискада болот. Мынакей биздин жазуучуларыбыз турат. Аксыдан келиптир. Мына эми калган унаалар турат. Дагы деле көп. Биздин башка Кудай буйрса эми эле тартып баштадым. Башка видеолорубузда көрүңүздөр. Мен мүмкүн болушунча бардык маркадагы моделдеги унаалардан тарткан аракет жасайм. Бул видеодо таппасаңыз, биздин YouTube баракчабызга кирип, Машина Кейдж каналын өзүңүзгө керектүү темадагы видеобузду көрүп алсаңыздар болот. Могу жерде Hyundai Avant'нын баасы жазып турат, ушун менен видеобузду жыйынтыктап туралы. Көрсөт. 1997, кыймылдаткычын көлөмү 1.6, 150 000 сом. Эсин байланыш номери 222 коду менен 75 62 49. Аркасында мындай башкача спойлер экен, карасаңыздар, өзгөчөлөнүп турат, стоп сигналы менен.